Салам, достор! Бүгүн биз HiPhi деген машинаны Кытайдан көрүп жатабыз. Арткы дөңгөлөгү бурулганда өзү бурулат да. Бул дагычы негизи жөнөкөй машиналардын астыңкы эле дөңгөлөгү бурулат го, бул арты дагы бурулат да. Мисалы, эшиктердин баары кнопочный. Ачкан дагы кнопочный да. Тартсаң да болот. Бул жерде массаж бар. Отурганда ушундай да. Бул 700 километр аралыкты жүрсө болот.